Президент Садыр Жапаров министрлер кабинетинин жыйналышында 2020 жылдын 5 октябрдан тартып аткарылган иштер жөнүндө отчет берди. Мамлекет башчысы алгач 11 апрелде өткөн референдум тууралуу сөз кылды. Бүткүл элдик добуш менен Кыргызстандын конституциясынын жаңы редакциясы кабыл алынды. Агылайык аткаруу бийлигинин ишин жетектөө милдети толугу менен мага жүктөлгөн. Президенттин ыйгарым укуктарына ылайык министрлер кабинетинин жыйынына катышып отчет алууга жана элге кайрылууларды жасоого укуктуумун деди президент. Бүгүнкү жыйынды жалпы кыргызстандыктардын алдында аткаруу бийлигинин отчетун берүү деп эсептей турганын айтты. Жыл аяктап бара жатканын, аны менен бирге кылган иштеринин жыйынтыгы туурасында элге отчет учуруу талабы экенине токтолду. Өткөн жылы өлкөдөгү коомдук саясий абалдын маанисин терең түшүнүп, кырдаалды турукташтыруу үчүн бардык иш-аракеттерди мыйзам менен чечип, укуктук талаага кайтарууга кадам жасадык. 2021 жылдын 10 январында президенттик шайлоо жана референдум өтүп, Кыргызстан эли башкаруунун президенттик формасын тандап алды. Кыргызстандын эли өлкөнүн негизги мыйзамынын жаңы редакциясын конституцияны колдо алды. Бардык иштер эң жогорку укуктук ченемдик акты менен бекемделди, деди мамлекет башчы. Бүгүн жаңы жыл алдында шайлоо бүтүп, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 6 чакырылышы өз ишин аягына чыгып, 7 чакырылыш өз ишин баштаардын алдында ошондой эле элдин жүгүн көтөргөн Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин жана жалпы элдин алдында расмий түрдө 2020 жылдын 5 октябрынан тартып азыркы күнгө чейин аткарылган иштерибиз туурасында билдирип кетсем дейм. Өткөн жылы өлкөдөгү коомдук саясий абалдын маанисин терең түшүнүп, кырдаалды турукташтыруу үчүн бардык иш-аракеттерди мыйзам менен чечип, укук талаага кайтарууга кадам жасадык. Укук талаада көпчүлүк депутаттар Кыргыз Республикасынын премьер-министрлик кызматына мени сунуштады. Өкмөт башчынын ыйгарым укуктарын аткаруу милдети мага жүктөлдү. Бир жагынан мамлекетибиздеги түзүлгөн саясий кырдаалды, экинчи жагынан пандемиянын шартында кемиген экономикабыздын абалын, бюджетибиздин тартыштыгын, социалдык милдеттерди жүрөгүм менен кабылдап турдум. Мен аны 2 ай аткардым. Бардыгы мыйзамдуу, мыйзам талаасында чечилсин деген ниетте Кыргыз Республикасынын президенти кызматына шайлоо аркылуу аттандым. Бул милдетти тапшырып бердим, бүт милдетти. Тең шайлоо өтсүн деген принципти бекем кармандым. Мен да ар бир аймакты түрө кыдырып, эл менен түздөн түз жолугуштум. Ар бир шайлоочумду угууга аракет жасадым, уктум. 2021 жылдын 10 январында президенттик шайлоо жана референдум өттү. Референдумда Кыргызстан эли башкаруунун президенттик формасын тандап алды. 11 апрелде референдумда Кыргызстандын эли өлкөнүн негизги мыйзамынын жаңы редакциясын Кыргыз Республикасынын конституциясын колдоого алды. Бардык иштер эң жогорку укуктук ченемдик акты менен бекемделди.